Assalamu aleyküm Kasbek Damla deyit keçeyi keçinde cumuştan bir otuzlar çamasında çıkıp üyüge baratıp bir zaman körünüşke tuş boldum. Bir taksır menen joolukçan karındaşıbız burkuratıp tameki çekip çatap. Jol jeegindegi arıktın arkı betinde. Bolgonda da uçkaşıp alışıptır deyit tırmakçanın içinde. Murda köçede alkaştardı körçü elek. Jandinem tınç albay jatam. Jay albay jatat degeni de men barıp daават кыла алган жокмун, иманым алсызбы дейт. Эми иманыңыздын күчтүү экени ошол, уялып өзүңүз кетип калдыңыз да. Туурабы? Демек, ооба, уялбагандан өзүң уял, сиз айткандай кыргызда. Ошол уялып, ошого дай албай атканыңыз жок, имандуулугуңуздун белгиси. Ал жерден барып айтсаңыз да болот эле, бирок кандай абалда калат? Алар сизди тоготобу, тоготпой ошондой отурса, эми барып эки рекет намаз окуп, ыйлап ошол кишилерге дуа кылыш керек. Ошон үчүн биз өткөн сабакта ызгырынып катып айтып атпайбызбы? Бу калыс эмне болду, атын чыгара албайтабы деп түшүнбөгөндөр дагы бар экен да. Жок, маселе Кудай көрүп турат ниетте. Эми таң эртең менен багымдаттан кийин никесинде жок аял менен, никесинде жок эркек тур отуруп бирүүнө сабак кылып, эми элестетиңиз Кыргызстанда аалым эч ким калбай калса. Сабак берип аткан деги жамиле жай калып калса гана. Анда алса болот да, анда дагы башкача маселе. Пардан аркасынан башка. Кыргызстанда андай абал эмес да, туурабы? Ташып атсаң аалымдардын башына тиет азыр. Жанда эмеспи? Аллага шүгүр, акырындап бизде анчалык эмес. Ошон үчүн биз ошо күйүп айтып атабыз да. Анан илгери ошо жоолукчандар кичине мындай уятып алып коркуп кетет эле. Мындай молдо келатат депчи. Азыр коркпойт деле, кайра өзүң коркуп кетесиң да кайра. Кой мени таанып калбасын депчи. Чын? Сен тааныла турган деле эч ким эмессиң, бирок кой мени эмет калбасын деп өзүң митип айбылып өтө турган болуп калдың да, Кудай сактасын. Ушундай эле бастырып кете берет экен. Бул жакшы эмес, өткөндө айтканбыз, жоолук барып-барып ибадаттын маанисинен чыгып адатка айланса, баленин баары башталат. Ошон үчүн жоолукка кирген өтө жакшы Кудайдын парызын аткарып атат. Бирок чоң суроо берип, күзгүнүн астында жарым саат отуруп, кабыргасы менен кеңешип, анан жоолук салсын да бир туугандарым. Жоолук салууну кээ бирлер ачуудан сөз чынынан бузулбайт дейт. Күйөөгө тие албай калып, күйөөгө тием дегендер да салынып алып атат да, намаз жок, башка жок, жоолук салынып. Жоолук салынганыңыз жакшы, мен бир сөз айта албайм. Бирок жоолуктун максаты менен кошо салыныш керек да. Бул бирөө намаз окуган жакшы, парыздан кутулуп атат, бирок намаз окуп жаман иштерди кылып атса, элди алдап, туурабы? Элестетиңиз криптовалюта боюнча Усман Шейхин. 4-5 жыл ажылыкка барып, ондон ашык умураны кылып, ошончо адамдардын купулуна толуп, ишенимине кирип, анан отургузуп кетип атат да, сизге отургузуп. Демек, анын ажылыкка барганы умурасы, биз ичиндегисин билбейбиз, бирок иши чыгарып коюп атпайбыз сыртка. Туурабы? Демек, адамдардын ишенимине кириш үчүн эле намаз окуп атыптыр да бул. Ошондой жоолук болуп калбаш керек да бир туугандар, бул өтө жаман көрүнүш бул. Кош көңүл болбош керек, эртең биздин кызыбыз ошентип отуруп калсачы. Сиздин эжеңиз бөлөк бирөөнүн карындашы отуруп калса кандай болот? Ошон үчүн эми эркектерден суранычы, эркектик күч кубат менен ала кандай жердеги бир нерсени тыйып коелучу туугандар. Эркектик күч менен кичине тыя туралычы ошондой нерселердин. Эмнеге биз эркекпиз? Анан ата энелер кыздар бойго жетип калгандан кийин ошону турмушка берели. Турмушка бербесек болбойт, гармон ойногондой маселе кыйын болуп калат экен да. Кудай ынсап берсин. Чубакты ошон үчүн күйгөн экен да, Улан Шейхибиз айтат Насаат медиада, устаздан ушу 2-3 жыл мурда кандай нерсеге кыжаалат болот элек десе, элдер мындай маалыматчыл эле болуп кетти. Угат максат тамылда айтып атат чоң чоң устаздар. Диги устазыбыз айтып атат, Абчук устаз, Садукас айтып атат, башка алымдарыбыз айтып атат чоң устаздарыбыз. Бирок амал гана. Бул кооз айтат экен, бул мит жок, маселе анда эмес ал. Бирөө кооз айтып, бирөө мындай айтууда. Ошол акыйкатты амал кылууда да туурабы, бактылуулукта да. Эгер биз жөнүнө маалыматты угуп кое берсек, жөөттөрдөн айырмабыз эмне? Иман бар, Кудайга шүгүр, бирок алардын жолуна түшүп кетип атпайбызбы? Алар маалымат менен чектелип калды го. Ошон үчүн бул жаман нерсе. Иманга келиш керек, шейх. Иманды кайрап туруш керек. Кайрап жонуп туруш керек.